Түрк Визион 2013 эл аралык популярдуу музыка сынагы старт алды. Саламатсыздарбы? Түрк Вижн 2013 эл аралык популярдуу музыка сынагынын тандоо туру өз тартиби менен уланууда. Жалпысынан каттоодон өткөн катышуучулардын саны 167ни түздү. Мындай талапкерлердин ар биринин талантын таамай көрө билип, татыктууну тандап алуу калыстар үчүн дагы оңойго турган жок көрүнөт. Калыстар тобунун мүчөлөрү: Мирбек Атабеков, Машадиев Рамис, Гүлнур Сатылганова. Усунуп ыйга багынба, канчалык мага кыйын болбосун, сенин демиң, сени ойлоп жашаймын. Бара албай турган куштай түнөгүнө. 123-номердеги Ширин, кандай болду? Чыккандан кийин толкундандым го мен, киргенге чейин эмес. Чыккандан кийин толкундана баштадыңызбы? Ал эми калыстар тобунун жанында ырдап атканда толкундандыңызбы? Албетте, болот экен баары бир. Болот экен, э? А, жаман болгон турбайбы? Кандай ырдадыңыз дегесе өзүңүз? Өзүңүзгө кандай сезилип атат? Толкунданын артында анча бере албай койдум деп ойлойм да. Бирок Гүлнур эже менен караокеден жолугуп калгам, сен эсимде деди. Ошо. Сынактын шарты боюнча конкурсанттар кыргыз жана түрк тилдүү диалекттеги ыр ырдоо керек. Шарт жобонун мындай экендигине карабай, айрым кыпкыргыз эле жаштар «Мен кыргызча ырдай албайм, орус, англис тилдеринде гана ырдайм» деп таң калтырышты. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10 o'clock, 12 o'clock, rock. We gonna rock, rock, clock tonight. Put your glass, join on me. We'll have some fun, clock to one. We gonna rock around the clock tonight. We gonna rock, rock, rock till broad daylight. We gonna rock around the clock tonight. Индияча ырдайм деп атасың? Да. Угуп көрөлү бир куплет. Бир куплет окуп, э? Давай. किसका है ये तुमको इंतजार में होना? 뭐하니 누워 그네질 지지 못하고. Рахмат. Кыргызча билесиңби? Кыргызча сүйлөм. Негизи конкурстун жобосунда кыргызча ырдаш керек да, эми баягы баары бир Турцияда дагы ошо кыргыз тилинде ырдаш керек, популярдуу заманбап ырдан. Мүмкүн, бир ыр билесиң. Кыргызча бир эки строчка билем го, эми уят болуп калат дейм да, если кыргызча ырдабасам. Рахмат. Номер 5 катышуучубуз чыкты. Бир аз жеңилдеп калдыңызбы? Толкундануу кеттиби? Толкундануу кетти. Жюрилерге рахмат, мени жакшы тосуп алды. Корейсче ырдасам да макул болду, уруксат берди, ырдадым. Корея элинин ырын ырдадыңыз? Ооба. Ай, жакшы, сизге энди укмуш таланттуу жигит турбайсызбы? Ушундай окшойт, чоң рахмат. Ал эми сынакка катышкан катышуучулардын жаш өзгөчөлүгү 18 жаштан жогору, 30 жаштан төмөн болууга тийиш. Конкурстун жүрүшүндө жашы 18ге жете элек жана жашы 30дан ашып калган каармандарыбыз дагы келип, жобо шарт менен таанышып чыккан соң айла жок тизгинин артка тартууга аргасыз болушту. Ассаламу алейкум. Атым Алмаз Истанбаев, солист театра оперы и балета. Мен учителим келген турбайбы? Мой сенсей. Возраст от 18 до деди. А. А что здесь возраст есть ограничение, да? А до 35 лет? Да, до свидания. Вообще вам нужно в жюри надо сидеть. Мында кезек күтүп турган талапкерлердин көпчүлүгүн коркуу, толкундоо сезимдери коштоп, ойго салса, айрымдары ырырдап даярдануу менен алек. Ичинде канча кандай ызы чуулар болуп атса дагы, сыртында бүт баары тынч, элдер даярданып, сейилдеп жүргөн кези. Келиңиздер, могул тарапта эмне болуп жатканын чогуу байкайлы, жигиттер. Так, ассалам алейкум. Эмне менен алексиздер? Тренировка кылып атабыз. Даярданып атасыздар. Келиңиздер, азыр бир гана сиздер үчүн эксклюзив болуп, «Түрк Визион 2013» эл аралык сынагынын катышуучулары бир ыр белек кылып берсин. Даярсызбы? Даярбыз. Сиз даярсыздарбы? Мен сиздерге микрофон сунуп берем, ал эми сиздер баштайсыздар. Бир, эки, үч дегенде. Биз тек гана. Үч, эки, бир, кеттик! Поехали. When the night has gone, yeah, has gone. Oh, darling, yeah, stand by me. When the night has come, yeah, has gone. Oh, so darling, so darling, so darling, stand by me. Ардактуу телекөрүүчүлөр, кафеде свет өчүп калса, бул ырчыларды чакырсаңар болот. Өздөрү инструмент, өздөрү ырчы. Кол чабуулар силерге. Ал эми катышуучуларыбыз менен маектерибизди улантмакчыбыз. Ырыскыга шериктеш ырдагандан эрикпес. Ыр ышкыбоздорунун сынагы ушинтип уланууда. Калыстык менен башкарган, жүрөгүнүн төрүндө так акыйкат сакталган калыстар тобун катышуучуларыбыздын кай бирлери өзүнүн таланты менен таң калтырса, кай бирлери эч кандай даярдыгы жок эле келип алып, калыстардын кыжырын келтирген учурлар дагы болгондугун жашыра албайбыз. Алтыным, берегирээк келчи мындай. Деп эле жакшынакай ырдаш керек да, ошо үндү коюш керек. Биз үчүн дүйнө жаралып, биз менен дүйнө. Рахмат, рахмат. Бул ырдын аябай эмеси, диапазону чоң ыр да. Открыть надо Бул голос, ырды открыть. деген профессионалдуу ырчылар дагы араң ырдашы мүмкүн да. Сен өзүң мындай оңоюраак ыр тандасаң болмок экен. Азыр көрүң. Жок, кичине ылдыйраак алышыңар керек. Ырдап калды. Эгер келечекте ырчуу болууну кааласа, өзүндө өнөр бар экендигин сезип, туюп, бааласа, мындан кийинки сынактарга катышууга ушул сынак сабак болсун деп, калыстар буларга сын айтуу менен кеп кеңешин дагы аяган жок. Көрсө турмуш жолу мезгилге багына турбайбы. Рахмат. Эми аракетиң бар экен, бирок бул конкурс дегенчи бүт Кыргызстанды сегиз, 20 мамлекет катышкан фестивалда көрсөтүш керек да. Кыргызстандын атын чыгара алам деген ишеничиң барбы? Ооба, бар. Көз ачып алгач жуткан демиңди, көкүрөк толуп, түбөлүк танбас туткам дилиңди. Рахмат. Рахмат. Сиз эгерде Кыргызстандын атын чыгарып барсаңыз, утам деп ойлойсузбу? Аракет кылмакмын. Аракет кылмаксыз, бирок кичине аракет кылышыңыз керек экен, дагы көп көп аракет кылышыңыз керек. Кыймылдап поезд баратсаң, кылгырып көздөн жаш тамган. Рахмат. Бурул. Сиз ушундай үн менен ошо Турцияга барып Кыргызстанды представлять этем деп ойлоп атасызбы? Үнүңүз иштеш керек. Мен рахмат десем, кайра болбой ырдап атасыңар. Даярданып келиш керек. Биз дагы бул жерде жөн отурган жокпуз да. А кандай болду? Эми жакшы болду аябай. Калыстардын эмесин сын, эме сыноосуна баары туура кабыл алам өзүмө. Эми жакшы болду баардыгы. Келе жатканда эле монтип басып келатканыңызга караганда, бир аз маанайыңыз жокко. Өтө мен ойлогондой ырдай албай калдым, тияка барганда сүрдөнүп кеттим, аябай ырымды унутуп калдым. Ырыңызды такыр унутуп калдыңыз? Ооба, муну ала алгам, бар деле муну окуп ырдап калдым да, ошо. Окуп ырдаганыңыз үчүн азыр бир аз кыжаалат болуп турасыз. Аябай жакшы ырдай алган жокмун, чын айтсам. Ал эми кандай деп ойлойсуз? Өтө аласызбы же өтпөй каласызбы? Билбейм аны. Эч маанайыңыз чөкпөсүн, баары жакшы, баары сонун. Келиңиз, мондай кылыңыз. Азаматсыз. Калыстар талапкерлердин катышуучулук чеберчилиги менен катар алардын сахнада өзүн эркин алып жүрүүсүнө, кыймыл аракеттерине басым жасап, айрымдарын бийлетип, таланттарынын дареметин ар тараптан сынап көрүштү. Бийлей аласызбы? Бийлеп, ырдап бере аласызбы? Заманбап эстрада ырларынын сынагы болуп жаткандыгына карабай, конкурска келген катышуучулардын басымдуу көпчүлүгү элдик ыр, сарой жана башка белгилүү бир эки ырдын тегерегинен чыкпай, улам улам кайталап ырдаган учурлар көп болду. Кана, башта. Издейм сени арасынан элдердин. Эң бир кооз гүлзарынан жерлердин. Сен аламга издетүүгө жаралсаң. Чоң рахмат. Рахмат. Жана шаңдуу ырың кайсы? Саройдун гана салкын ай тосунан, сагызган гана учат эй зосунан. Санама гана алыбай издесем, кантейин таба албай койдум. Башка мындай угулуп жүргөн таанымал ыр билесиңби? Сахнага чыккандай ырдасаңыз. Көлгө жалгыз келип байыр алдым. Тургуздум махабаттын пайдубалын. Жаштыгым татаал жолдо жаңылышып. Долондон канатымды кайрып алдым. Рахмат, рахмат, рахмат. Бир мен микрофон угулуп атабы? Эмне мен рахмат десем эле укпайт? Бул конкурска келгендердин арасында жогоруда биз белгилегендей ыр дүйнөсүнө кызыккан жаштардан тарта кыргыз эстрадасына таанымал болуп калган ырчылар дагы бар. Аларды мындай сынактардын далайына түшүп, калыстардын сынынан далай өтүп, бир топ такшалып жана тапталып калган күлүктөр десек жаңылбайбыз. Сен мага келсең келчи жазым болуп, кыймылдап поезд баратса, кылгырып көздөн жаш тамган. Сен кайдасың бул күндө, мен кайдамын? Эй, толук кыз, ой, толук кыз, тойбойм сенин элесиңе, топ жигиттер ашыкпыз. Агарып аткан таңдын кызарып кайра батмагы бар дегендей, көптөн күткөн Түрк Vision 2013 эл аралык популярдуу музыка сынагынын Кыргызстандагы тандоо туру аяктап, бүгүн калыстар 167 талапкердин ичинен мыкты деген 20 катышуучуну гана алдыдагы болуучу жарым финалга тандап алышты. Алар кимдер экендигин эртеңки күндөлүгүбүздө айтып берели.